Ушул мин сельхозго суроону жолдойт элем. Ушул бүгүнкү күндө тез арада ушул Баткендеги жана Жалалабаддагы дыйкандарга колдон келишинче жардам берип, кайрадан эге турган буудай, арпаны эккенге жетишип калыш керек буюу. Ошол жумуштарды жасап атасыңарбы бүгүнкү күндө? Кандай чараларды көрүп атасыңар? Айсылу Турусбековна, туура айтып атасыз, бул жерде биз тарабынан иштер жүрүп атат. Эгер де вот ошол кайсыл мына мисалы башында айтып кеттим, кылкандыдан эгиндер же картошка, жүгөрүнүн аянттары сел алып кеткен жерлерге эгер де дыйкандар кайрылса, биз жактан болгон ошол үрөндөр болсо жардамдашканга аракет кылабыз. Бардык эсептөөлөрдүн бардыгын жүргүзүп бүткөндөн кийин ошол өз үстүн сунуштарды беребиз. Ошондо мындай селди мындай жабыркаган бүт дыйкандар сиздерге кайрылса болот, туурабы? Сиз жардам бересиздер, туурабы? Ошону дагы бир жолу айтып койсоңузчу так. Эми азыр агротехникалык шарт кандай болот, ошону билиш керек дагы. Ошол агротехникалык шарттан убактысы өтүп кетпесе, биз тараптан жардам бергенге аракет кылабыз. Анткени себеби өкмөт ар дайым жардам берип келген, айыл чарба министрлиги тарабынан. Биздин колдо болсо жардамдарды бергенге аракет кылабыз. Чоң рахмат. Анткени өзүңүз билесиз, бүгүнкү күндө чындап эле оор акылга келип калдык. Өзгөчө ушул биздин дыйкандарга жардам бериш керек тез арада. Ошол эле учурда таза суу маселеси кандай болуп атат азыркы учурда? Урматтуу Айсылу Турусбековна, селден негизинен Исфана шаарына караштуу Чимген, Самат, Караташ, Мырзапатча ушул шаардын курамында 4 айылда бүгүнкү күндө суу жок. Ал жерде диаметри 300 мм болгон 40 метр турбаны сел алып кеткен. Бүгүнкү күндө бул система Сөлүктү муниципалдык ишканасынын балансында турандыктан ремонттоо иштери жүрүп жатат. Буюрса эртең кечке чейин суу берүүнү убада кылышууда. Ошондо мындай агып кеткен жерлерде таза суу менен камсыз кыласыз эртеңки кечке. Ооба, 4 айда тең эртең кечке чейин суу берилет буюрса. Рахмат. Дагы бир маселе, бул маселе боюнча көп менин кесиптештерим сурап кетти. Өзгөчө ушул дамба маселеси. Сиз башында айтып аткансыз, 7 миллиондогон акча кетти деп, андан кийин ал маалымат жок деп айтып баштадыңыз. Бирок эң негизги маселе эмнеде болуп атат? Бул дамбанын акт ввода в эксплуатацию барбы? Бар, бар. Мен ушул адистер менен сүйлөшүп сурасам, көрсө дамбанын бийиктиги 6 метр болуш керек экен. Ылдый жака дагы почти 2 метрге кетет экен. Ошондо 8 метрлик дамба, бетондон жасалган дамба эмне үчүн биринчи эле селде агып кетти? Азыл Турусбековна, мен жана жогору жакта айтып кеттим. Ар бир дамбанын өзүнүн мыйзам чегинде курулуш керек, туура айтасыз. Жердин астында 2 метр эмес, 3 метр курулат, зубчиктери болот. Ошол зубчиктердин кармап турат да дамбаны. Кечеги Исфанадагы сел боюнча дамбаны куруп, ошол жеринде бул жакта даже жөнөкөй жер кетет да. Сел келип туруп, ошол жөнөкөй жерди жеп, дамбанын артынан анан кийин дамбаны кайрып агызып кеткен да. Дамбанын тура турган жери ушундай нерседен сакташ керек да, туурабы? Туура сайга бурулуп кетиш керек да, туурабы? Анын өзүнүн мындай природасы боюнча дамба суудан коргош керек. Туура. Мындай айтканда жерлерди, туурабы? Туура. Ошондо өзүнүн функциясын аткарбаган дамбанын ошондо мындай айтканда акчаны жеп койгон эле маселе болуп атпайбы бул жерде? Асыл Турусбековна, ал дамба өзүнүн функциясын аткара албады дегенде мен алысмын. Ал дамба өзүнүн функциясын аткарды, бирок акырында туруштук бере албай калды. Ошол аткаргандыктан баягы көп үйлөрдү суу алып кеткен жок. Дамба сактап калды. Чоң суу келди, действительно өтө чоң суу келген. Бирок ушул дамбаны курган ишканалар боюнча биз азыр анализ жүргүзүп, аркасынан иликтөө иштерин жүргүзүп атабыз. Ушул иликтөө жумуштарды аягына чейин чыгарып 10 секунд сөзсүз түрдө жоопкерчиликти бул
маселе боюнча бирөөнүн бирөөгө жүктөш керек. Анткени өзүңүз түшүнүп атасыз. Канча деген адамдар мындай жөн жерде бирөөнүн шалакылыгы үчүн пострадат. Туура кошулам.